Эмне себептен келдиңер десем, милиция түшүп эле айтты. Онун караң, онун. Биз деди, биз деди, мына биз оногу мамлекеттин адамы жөнөттү деди, бизди өкмөт жөнөттү деди. Ошон үчүн өкмөттүн уруксаты менен биз бузуп атырык деди. Болду, ошол ошентип айтпадыбы мынакей. Силер эч бир, ар бир адамдан Ташиевке, уруксаты Садыр жок эч Жапаровго убакта кайрылып ала жаза албайсыңар коелу, э? дедим, буза албайсыңар да дедим. Кана, бузуп көргүлөчү дедим. Бузганда алты үйдү бузду ошону. Алты үйдү бузду мынакей, эй балам. Алты үйдү бузса, Алты үйдү ушунча мынакей. адам- Ушуларды убагында каласың дедим. Мына трактористти уруштум мен. Сен, эй, бети жок, сен жаш эле бала экенсиң, сен бузбайм деп айтпайсыңбы дедим. Мен үйдү бузбайм деп айтпайсыңбы, эмнеге Мына орган бузасың? деле он жакта турат. Тарт ошолордун баары. Мынакей, ушундай болду, ушинтип болду. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич мына монтип келип, эч мыйзамсыз эле келип эле түртүп коюп атышат. Бүт үйлөрдүн крышаларынан бери мына свет. Сиздердин 2021-жылга чейин чыккан мыйзам Ушундай болду да. Эртең он жака биз көрсөтөбүз. 21-жылкы мыйзам иштебей жатат. Иштебей жатат Эй, биздерчи. мага окшогон апаң барбы дедим. Апам бар деди. Кандай, сыйлайсыңбы дедим. Сен сыйлайсыңбы, апаңды сыйлайсыңбы? Жаш эле бала экенсиң дедим милицияны. Эмнеге буздуруп атасың? Ушу гектар айынан болуп атпайбы? Акырында анан экөө тең качып кетти мынакей. Экөө тең качып кетишти. Милициялардын экөө тең кетти жоголуп. Садыр Кандай Жапаров. сыйлабайсыңар дедим. Мен Садыр Сапаровго барам дедим. Ташиевке барам дедим. Садыр Жапаров Кандай кыла турган болсоң. чыгарган немеси жарабай жатат. 21-жылга чейинки документтер берилсин деген эмне амнистия жүрбөй жатат. Ошол боюнча иш жүрбөй жатат бизде. Эл билгенче келип ошол жерде отурушат баардыгы. Үстүбүздөн келип гектарщиктер сатып, билгенче башкарып жатат бул жерде. Келип моундай бузуп жатат. Бул үйлөр жөндөн жөн бузулбайт. Мына монтип бузуп салышты. Жазбагыла, аз жазбагыла, ар ким өзүңөр азсыңар. Өзүңөр жооп бергиле. Ар бириң 4 сотук аласыңбы, 8 сотук аласыңарбы? Ар ким жооп бергиле. Бүт жаштар экенсиңер, балдар. Бир кичинегине там. Ал арызды менин үйүмдү бузуп кетти Майрамбек гектарщик деп жазганы кетишти алар. Ошо ошентип жазсын. Алып келди, айлыкка жүрөт, милиция, милиция. Жазсын. Ошентип эле, ошентип да жазбай мынакей, могу өзүнүн Азыр ушуну ушул жерде токтотпосоң, эртең биз өтөт. О, жака концерт башталып жүрө берет анан. Аса келебиз дептир да, бул да башталыш. Дагы келип бузабыз. Жок, калганын Дагы дагы келиш эртең керек. дагы бузабыз дептир мынакей. Калганын дагы эртең бузабыз дегени бар мына. Ушундай да болобу?